Спасибо. Кийинки суроо: 27-колонияда дагы эки кызматкер коронавирус жуктуруп алды деген маалымат чынбы? Бул туура эле болуп атат. Бүгүнкү күнү төрт кызматкери табылып, контакттардын баарын текшергенден чыккан. Бүгүнкү күнү дагы үчөө табылды. Бул баардыгын тең ошо лабораториялык тастыктоо менен өткөзүп, ошо баягы калып калбасын деп бүт текшерилип аткан себептен, мынакей, бүгүнкү күнү дагы үч кызматкери табылып, бул атайын дарылоого алынып, көзөмөлгө алынган. Тегерегинде болгон дагы контактылар болуп, байланышта болгондордун баарын изилдеп, эпидемиологиялык иликтөөлөр бүгүнкү күнү узартылып жатат.